Мага айтасыңбы же байке эсип атасыңбы? Атың ким, тууган? Бакыт, э? Эмне, бул жерде отуруп калдың эми? Ден соолук кандай? Өтө начар болду. Ден соолук начарбы? Басканда акса болсам болбой калган. Экөө бут тең. Эмне кыл дейсиң? Жамбагаш керек экен. Өтө кылап. Бирдегелер таап жеп жүрөбүз. Өзүң каяктан болосуң? Баткенден болом. Баткенден, кайсы райондон? Кадамжай району, э? Айылыңчы? Алга. Алга айылынан, э? Өзүң арак ичесиңби? Ичпейин десең, мына ден соолук кыйнайт. Баса албайм, ушу арак үчүн эле басып жүрөм. Арак жок болсо мен бир жерде таштап калып кетем. Аракты мындай ичпей койгонго болобу? Болот, өзүм деле ошону ойлоп жүрөм. Ичип кетип атпайм арак аркасынан. Ошону таштагым келет, бутумду болсам, бир стройка, өзү трактористмин. Стройканы жакшы билем, мынтип ремонтту. Үй бүлө барбы? Үй бүлө жок, ажырашып кеткем. Бала чака? Бир кызым бар. Апасындабы? Ооба. Канча болду ушинтип жүргөнгө? Где-то 2017ден бери да. Могу тамакты ким берди сага? Могуларды. Контейнерден таптым. Контейнерден? Ачып калган болсо, отравление кылат да. Балакет болсо да, курсагым ачса, жейт кетим да. Мындай бир иштеп, аяк бияктардан иштеп тыйын тапса болбойбу? Монтип отургандан көрө. Жок, бутум жарабайт да, жумуш ошо иштегенге болбойт да. Бутум жарабайт. Ден соолукту караш керек да эми аны. Ушу аракты таштап, кадимки жашоого бир аракет кылып, бир көрдүңбү, бир кылса болобу мындай? Өзүм арак таштагым келет, өзү шишип кетти. Мага деле өзү жакпай калды. Жакпай калды, э? Канча жыл болду эми ушу арак ичип атканыңа? Эми конкретно аракка кирип кеткеним 2017ден бери да. 3 жыл, 4 жыл болуптур, а? Бирок бир күн без выходной ичип атам. Ден соолукту жок кылат да арак. Кызың менен байланышып турасыңбы, көрөсүңбү кызың? Сагындыңбы? Ооба, кызыма барып турам. Канча жашта кызың? Былтыр декабрь, ноябрда бардым, ошондой. Бирок кызымды сагынам. Кызым мен өзүм, мен көп жак. Байкушума дагы бир баргым келет. Мүмкүнчүлүгүм болбойт атпайбы өзүмдө. Мисалы, кандай мүмкүнчүлүк керек эми сага, мисалы? Акча керекпи? Ошо документтеримди тууралап алсам, кызымды барып бир көрүп келсем, Москвага кетмекмин да. Паспортуң каяктан, эмне жоготтуң беле же кандай? Же ала элексиңби? Жоготуп бергем. Ошол 2017ден бери паспорту жок жүрөм. Үйдөн эмне болуп кууп чыкты эле үйдөгүлөр? Мен особо ошол убакта кенде кичине-кичине ичип турчу элем. Ичким келип, өзүм Москвадан инструменттер алып келип жүрөм, көп инструмент алып келип. Бир экөөнү үйдөн алып узап чыгып сатып бергем. Үйдөн урдап чыгып, э? Сатып бергем. Атам мага нерв кашайып калган. Кийин анан катырым бирдеке кылып сүйлөшүп, Москвага барып иштейли, мындай мындай деди. Кышты күнү сатты. Койлорун сатып анан эмеге алып барды. Билет алдык. Экөөбүз учуп кеттик Ушта аэропорттон. Москвага барып, ол өтүп кетти, мен кайра кайтып калдым. Сен өзүң бир туугандарың барбы? Бир тууган ага инилериң, карындаштар? Бир агам бар, эки карындашым бар. Алар менен катташпайсыңбы? Мен принимать этпесем эмне кылайын? А могу тамакты кайсы жактан алдың азыр? Мусор контейнерге биякта, мусор контейнерден. Мусор контейнерден. А бул жакта ушул атайын үй жокторго бир атайын үй берип, мындай жалпы жашай турган жер бар да шаарда. Ошол жерге барып жашайсыңбы? Бирден бири зор. Ал жерде жашай албайсыңбы? Бүттө, мен ондай ызы чууду жаман көрөм. Андан көрө көчөдө жатканым жакшы. Көчөдө жатсаң, суукта ден соолук жоготосуң да. Ошо жоголсо жоголсунчу, өтө ызы чууда жаткандан көрө. Андан көрө ошол эле охранник коюп койбойбуз, түнү менен эшиктен отурган. Түнү менен өтө бириден бири күчтүү, бириден бири бакылдап, бириден бири. Кимдер ошол кыйындар, мисалы? Энди ар түрдүү адам барат да, билип койт да. Ошол жерде жаткан адамдар, э? Бириден бири кыйын, бириден бири приказ берет бириге бири. Же уйку бербейт. Эми Бакыт ушундай көчөдө тамактанып, көчөдө жүргөнгө караганда мынтип жакшына жашап, ушу аракет кылбайсыңбы өзүң? Жок, мен ден соолугум оңдойн дейм. Акча жок болуп атпайбы? Бир баня кылып туруп берип, дары дармек алыш керек болуп атат бутка. Бутум болбой атпайбы? Бутуңа эмне болду эле? Мурда трактор менен жүргөм. Анан? Күрүштү. Ошондо мен педалды өзүмчө күртөй болуп, эми ол убакта ден соолук жакшы болчу. Жылаң айлак эле темирди тээп жүрө бериптим да, газды эменичи. Ошондо суу өтүп кеткен экен баягы темирди жылаң айлак тээп тургандачы. Вот сизден ошондон сыздачы да. Кийин ас келгенсип, мынау гамаш күйүп, өткөндө от жагып отуруп, уйкуда билбей күйүп калды, э? Кутка отко эми жылуулукту каалайт экенсиң да. Кар жаап, суук болгон күнү. Жылуулукка өзүм бутум сунуп берип, пут дагы күйүп жагашып калды. Өлгөн үстүгө тепкен болду. Башыңа эмне болду эле? Көрсөтсөң башың. Машина уруп качып кеткен. Машина уруп кетти беле? Республиканский больницада жатпадым деп. Качан болгон ал машина урганы? Бир ай болуп калды го дейм. Жарам. Я. Баткенден болот. Баткендин Кадамжай районунун кайсы айылы эле? Алга айылы. Алга айылынан, э? Фамилияң ким, Бакыт? Жумабай уулу Бакытбек. Жумабай уулу Бакытбек, э? Мен мынча эле адам ороп эле мени, мен. Эмес. Фильм кой бертам мен, же кино кой бертам. Сенин тагдырыңа бардыгы эме болуп атат да, ушу жан ачып атат. Эмне кылайын, тагдырым ушундай болуп тур да.